1 жашка чыга элек балдар. Биз 6 жашты коелу, 1 жашка чыга элек балдар. Мына кассада очередте турат бу жерде. Адамдарды бул жерде тыгын создавать этип турушат. Бул жакта шыкылдатып, моонту акчаларын алып атат. Бул эмне деген беспредел. Биз буга чейин кичине сабак болсун деп киргизгенбиз. Азыр мына сиздер 6 жашка чейинки балдар кире бериңиздер. Эч кандай эч нерсе акча төлөбөйсүздөр. Бул фомустун талабы. Эч кандай 6 жашка чейин эч жерде мыйзам жок. Акча төлөнсүн деген. Кире бергиле бу жака. Очерети жок эле. Кире бергиле. Сакта балдар бар. Ошондо чыкканда киресиң. Туруп туруңар. Азыр бу жактан 6 жашка чейинкилер акча төлөбөйсүздөр. 6 жаштан кийин 9 жашка чейин 50% төлөйсүздөр жеңилдик менен. Сен түшүнүп сүйлөсөң, Биз өкмөттүн чыгарган токтомо. Фомусту алып келиңиз, фомусту. Мен фомусту айтып атам. Сиз ошону фомустан кийин айттым да. Анан фомусту окуйсуңарбы? Жөн эле неме төрбөйсүздөр. Биз ошо фомусту окуган үчүн чыгарып койдук. 113 мени чакырыңыздар азыр. Фомусту. Фомусту чакырыңыздар. Жок, мага өкүлүн да чакырыңыздар. Азыр акт түзүп сиздердин үстүңүздөн караш керек. Мондай Analizdardı. Bugün taşırdık mı? Saat 4-5'e geldi. Erteblen dağı analiz kütüp duruyoruz. Biz şerttaçı. Şertta. Turası da geri sanmayla. Akça bilen bol. Otatta aka. Biyetti. Bu kız girse akça төлөп gel dep turgu. Kim aytты ошону? Лабораторияга жана сиз айтканыңыздан бардым да. Кайсы врач айтты? Совет барып төлөбөйүнбү деп. Аты ким деген врач? Билбейт экен мен. Ким айтты сизге ошентип? Лабораториядан айтты, тааныбайм да. Лабораториядан кайсы лаборатория? Кайра барыңыз, азыр барып өтө бериңиз. 1 жашкада анализге уже кассага акча деп атышат. Канча сом? Билбейм, канча экенин айтпады, кассага бар деп атышат азыр кирсем. Анализге кирсем 1,5 жашка. Бул эмне деген сумдук? Урматтуу Саламаттык сактоо министрлиги. Силер мыйзамга баш ийип, мыйзам менен иштейсиңерби? Ооба, мен деле ал жактан жөнөттү, анализ тапшырайын десем, уже кассага бар деп атат. Өчүртүм келген малда. Кире бериңиз, эч кандай кассасы жок экен деп айтыңыз. Ким деген айтып атат? Жүрүңүз, анализ тапшырганга жакка. Азыр туруп туруңуздар сиздер. Алып туруңуздар. Мындай кагаз барларды кассага жөнөттүлө деп атат. Кайсы жакка төлөдүңүз? Канча жашта балаңыз? 40 çıktı emin. 40 чыккан бала? Ооба. 40 күн боло элек балага 550 сом төлөп атасызбы? Kassaga төлөдү. Неге төлөдүңүз? Analiz тапшырганы. Мына 40 чыга элек балага 555 сом төлөп атат. Урматтуу министр, көрүп атасыңарбы муну? Азыр жүрүңүз. Az kireriz tigi emege, analizge. Мунун акчасын кайтарып берип коюңуз. 40 чыга элек экен. 40 чыга элек баладан кантип силер уялбай алып атасыңар акча? Азыр приказды алып келсин. Азыр берет. Шашпай туруп туруң азыр. Ал туруңуз. Ал туруңуз. Ана приказ була. Бар жогу бар. Ачыңыз приказ окуйбуз. Монополия бекитилген бар жол законный. Окуп бериңиз мага. Кайсы анализ боюнча? 6 жашка чейин кайсы жерде көрсөтүлгөн акчалыгына деп. Ал госгарантияда көрсөтүлгөн. Канал ошол. Если без направления келсе, платный болот. Kimler акча берип, азыр кирип акча бербеңиздер 6 жашка чейин. Эгер берип койгон болсоңуздар, кетпей туруп туруңуздар. Бу жерде акчаңыздарды кайтарып аласыздар азыр. Biz de kassaka da bilet alırız da biz barabız. Канча жашта балаңыз? 7 aylık. Эч кандай акча төлөнбөйт, кире бериңиздер. Bir göreli için kanga da ödat da azırça. Канга дагы анализ алып атат деген эмне деген шундук? O anı var. Мени булардын акчалары өздөрүнө бөлүнгөн. Биз больницага буларга кетире турган акчабыз жок. Больницанын акчасы жок. Каяктан алабыз акчаны? Министрлик бербейби? Министрлик больницага жаткандарга гана берет да. Бюджет каралбай бул, ооруп аткан адамдарга. Буларга каралган эмес. Булар өздөрүнүн участкасына барыш керек. Участкасында текшерүүдөн өтүш керек. Анан кийин келиш керек. Сиз кетпей туруңуз, Булардын акчасы госгарантия боюнча ар бир адамдын өзүнүн жашаган жерине бөлүнөт. Булардын акчасы ошол жака бөлүнгөн. Бул стационар. Стационарга булардын акчасы бөлүнгөн эмес. Биз каяктан алабыз акчаны? Мына Биз каяктан алабыз? урматтуу министр, көрдүңөрбү? Мына пациент кошумча төлөмдөрү дагы орточо наркологчомдо төлөшөт.
Кана жазылган? Платный стационардык жардам ооруканага жаткырууга жолдомо болбогондо төмөнгүдөй көрсөтүлөт. Кана кайсы балдар кимге көрсөтүлүп атат бул? Ким үчүн? Мына тизмес. Каерде жазылып турат? 6 жашка чейин деген. Мынасына кара, мына 5 жашка чейинки балдарга кошпогондо Силер тизмени эмне кылып атасыңар? мына ушуларды айтып атат. Мына окусаңыздар. Окуңуздар. Түшүнбөй атасыздар дагы. Платный стационардык жардам ооруканага жаткырууга жолдомо болбогондо деп кайсы кимдерге төлөнөт мына? 5 жашка чейинки ошол Пландуу стационардык жардам ооруканага жаткырууга жолдомо болбогондо оорукана жолдомо болгондо төмөнгүдөй көрсөтүлөт. Мынаки жолдомо болбогондо Жолдомо бул кана бул эмне деген кагазды көтөрүп келип атасыңар? Антимонополия гос гарантия бул 350-токтом 1-июлда токтотулган 2011-жылдын Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн токтому. Окусаңар муну?